Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары! 9 август 2020-жыл, Жалал Абад областы, Базар Коргон районундагы ири базардын бири. Бүгүнкү мал жандыктарды сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Ушул үйдү алып чыкты, 76 000 болду дейт. Ушул музоосу эркек экен. 71 000 болду деп ушул уйду алып чыгышыптыр. Үчүнчү музоосу экен, мына эркек. 55 000 болду деп ушул саан уйду алып чыгып баратат. Музоосу эркек экен. 2 жашар кунажынды 44,5га алып чыгыптыр. Сойлабы, энчигеби? Энчиге алган экен. Жакшы, жакшы, чоң уйлардан болуп кетсин. Ушул аба менен жүктөп кетесиз. Ооба, жакшы. Саан уйду 50 000ге алып чыгыптыр. Музоосу эркек экен. Эми бул буканы 46 000 болду дейт. 1,5 жашар. 70те? 75 000. Жаңы музоосу менен экен, жаңы туулган. Базарга кирели, базардын ичин аралап, сиздерге четтеринен, бааларынан жеткиргенге аракет кылалы. Мына ушундай субайларды алып чыгып келе жатат. Субайлардын баасын сурап көрөлү. Канчадан болду? 37ден. 37 000ден болуп калыптыр ушулар. 1,5, 2 жашар болгон субайлар. Семиз кунажынды алып чыгыптыр, 40 000 болуптур. 65 000 саны ургачы музоосу менен. 80 000 болду деп 2,5 жашар, 3 жашар болгон мука экен. Экинчиси дагы 80 000 болуптур. Базардын ичиндеги букалардан көрөлү. 1 жаштан өткөн букалар экен ушулар. Канча деп атасыз буларды? 42 000ден айтылыш баалар экен. Баа болуп атабы? Канчадан болуп атат? 36, 37 000ден болуп атат экен. Бербей турабыз деп турушат. Мына жерде катуу баа кылып атышат. 2 жашар болуп калган бука экен. 52,5га сурап атат алуучу, сатуучу. 53 000 кылгыла деп азыр 500 сом гана талашып турушат. Ошо кызыл буканы. 57 000 болду деп ушул кунажынды алып чыгышыптыр. 65 000 болуптур сааны. 100 000 болду деп ушул саан уйду алып чыгышыптыр. Эркек музоосу менен. 100 000ге жакшы эле болду деп ойлойбуз. Желиндери да жакшы экен. Канча сүт берет экен бул? 15 берет. 15 литрден сүт берет деп айтып жатат. Желиндери баары жакшы экен. 1 жашар боло элек эркек букалардан сурап көрөлү. Ушуларды канчада атасыз мына кичинелерин? Я. 40 000ден кем бар деп айтылыш баалар болот экен. 1 жашар боло элек букалар. 35 000ден баа кылып сураган экен, берилиптир азыр. Алынган торпоктардан сурап көрө турган болсок, мына ушуну алган окшойт азыр. Алдыңызбы буканы? Мен тартпа мен. Канча болду? 4500 болду. Канча? 4500. 40 500. 1 жашар болуп калган. Тартпа мен, тартпа. Оо. Аланы канчада атасыз? 30. Эркек экен? Ооба. 30 000 кеми бар деп турат, 1 жашар боло элек. Кечки торпоктор болуш керек, булар дагы 1 жашар боло элек экен. Буканы канча атасыз? Монубу? Өзү кымбат экен, экөөнү кошо сурасаң, арзан айтат. Экөөнү канча атасыз? Экөөнү 35тен бер, 70. Экөөнү 35тен, 70. Өзү 45 деп атат. Өзүн жалгыз 45 деп атасыз. Өзүн жалгыз 45 000 деп айтылыш баасы болуп атат экен. Экөөнү кошо алсаңыздар, 35тен. 1 жашар боло элек ургач торпокто баа кылып атышат азыр. Канча берип койдуңуз? 18. 18. Сиз канча дедиңиз? 18ге бербеп. А, бербеген. Берген эмес бекен? 18ге берген эмес экен, азыр дагы ошого сурап атат бербегенге. 500 сом кошуп бер деп, мына ушул агаларыбыз дагы катуу бааларды кылып атат го, кайсы малды баа кылып атат окшойт. Ошентип берекелер берип сатылды. Бир сурап коелу, кайсыл баа болду. 28 300 деп ушул эркек торпокту баа кылыптыр. Жаш торпок экен. Эркек бургачыбы? Бургачы. 23 000 кеми бар деп турат. Ургачы жаш торпокту азыр агаларыбыз баа кылат экен. 20 000 кеми бар деп айтылыш баалары болуп атат. Эми бул жаш эркек торпокту канча атат? Канча деп атасыз? 27, 22 000. Мындай кичинекей жаш ургач торпокту 10 000ге баа кылып атышат экен азыр. Торпок жанат. 1 жашар боло элек торпок ургач экен, ушуну 33 000 кеми бар деп турат. 27 000ге бербептир. 1,5 жаштан өтүп 2 жаш болуп калган субайлар экен. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз буларды? Канча? 40 000ден. Бере турган жерлериңиз болушубу? Ичине коюп берсеңиз керек, 40 000ден. Же алдыңызбы? Аз болушу 40 000ден дейт. 2 жашар болуп калган субайлар экен. 1,5-2 жашар болгон. Жаш субай кунажындар, ушуларды 32 000ден кеми бар деп турат. Муну 32ге алган экен. Пайдасын берсеңер берем деп турат. Караны. 3 жашар болуп калган кунажындар экен. Ушуларды экөөнү 70 000 кеми бар деп турат. 35 000ден. 37 500 болду деп ушул кунажынды алышыптыр. Саан уйларды да көрөлү, эми саан уйларды аралап өтүп калдык. Мындай жаш торпогу менен турат, ушуну сурап көрөйүнчү. Канча атасыз уйду? 60 000. Канчанчы торпок экен мына? Экинчи. Экинчиси эркек бургачы? Эркек бургач. Ургач экен, музасы экинчи туулган. Сүт канча берип атат? 10 литрден сүт берет дейт. Эртелигечи? 771 27 14 94, а? 95. Ушул номерге чалсаңыздар болот экен, эгер жакшы саан үй издеген балдар болсо. Эгер башка жандыктар керек болгон болсо дагы чалсаңыздар болот экен. Кой же жылкы болсо. Таргыл. Бунун немеси жокпу, торпогу жокпу, өзү эле? Канчада атасыз? 70. 70. Азыр боозбу, кысырбы? Боозбу? Кеч бооз деп атат. Баасын 70 000 кеми бар деп турат. Январга. Баа болду, боло элекпи? Канчага чыкты, канчага берип эдиңиздер? 61ге. 61ге. 61 миңге баа кылган экен, бербептир. 90 500 болду деп ушул музоосу менен уйду алып тур. Үчүнчү музоосу экен бул, эркек. Азыр дагы бооз деп жатат. Бооз экен. Көрүнүшү, сыны жакшы экен мына ушул уйду. Сурап көрөлү. Ассалам алейкум. Канчада атасыз буну? 70. Канчанчы баласы экен? Төртүнчү музоосу экен, 70 000 кеми бар деп турат. Каердики экен уй? Арсланбабтан келген. Чоң уй деп мына ушуну сиздерге көрсөтө алабыз. Баасын 130 000 кеми бар деп турат экен. Экинчи музоосу экен, ургачы. Желиндери дагы жакшы. Сүт канча берет экен? Сүт бир шелек берет. Кайсы жердики? Советский. Советскийден келген экен. Бир чакадан сүт берет деп атат. Желиндери дагы жакшы. Жакшы. Үчүнчү музоосу деп азыр ушуну 73 миңге алышты. Музоосу ургач экен. Мына ушундай, кадырман көрүүчүлөр, бүгүн сиздер менен базар коргондогу мал жандыктардын баалары менен тааныштырып чыктык. Экинчи алыштарда кой жандыктарга өтөбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар.